Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Биз сиздерге, мынакей, Кызыл Кыя машина базарын азыр тартып көргөзөбүз. Андыктан биринчи эле ушул жакта, мына, тиколор бар экен. Тиколордон баштап тартайлы. Эң кызык жери, баасыны кошо айтып, баасы бар машиналарды тартып гана кетсек, кандай дейсиздер? Кыска кыска кылып эле көргөзүп, тартып өтүп кете беребиз. Достор, мынакей, биринчи эле тико. Баасын караңыздар. Кызыл Кыяда ушундай машиналар арзан, 96 дейт, 90 000 сом. Телефон номерин көрүп турасыздар, жазып алыңыздар. Андыктан мындай арзан машиналарды таппайсыздар. Бул жерде, мына, өтө чек экен, сырткы көрүнүшү, мына, тегиз экен, бирок баасын жазбаптыр. Ушул номерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ал эми өзүңүздөр көрүп турасыздар кандай тико экенин. Мына, достор, дөңгөлөктөрү дагы казан диск экен. Ал эми баасы баарын сиздерге тартып көргөзөйлү. Бул жакта дагы баасы жок экен, бирок тартып өтө беребиз, буюрса. Кетейли. Ассаламу алейкум, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Канча экен бул тиколор? 130 000. Сиздикиби бул? Мынакей, достор, 130 000 сом. Ками барбы? Бар. Ками бар. Мынакей, достор, сырткы көрүнүшүнө караңыздар, өтө келишкен, таза титан дискалары менен. Ал эми бул жакта, мына, дагы арзан тико же арзан машина алам дей турган болсоңуздар, ушундай арзандары жок. Ошондой арзандарды биз сиздерге тартып көргөзөбүз. 60 000 сом дейт, мынакей, кыска бар. Ооба, мунун эси жок окшойт, а пулу бар окшойт. А мынакей, 90 000 сом дейт. Мынакей, зато Кызыл Кыяда арзан экен машиналар, чем башка жака караганда, жакшы. Мынакей, алам дегендер көрүп атасыздар, достор. Мынакей, бул жерде дагы бир чекчейген тико турат, 140 000 сом дейт. Караңыздар, достор, кимге керек болсо, ким ала турган болсо, ушул номерлерге звонок кылып, толугураак маалымат алыңыздар. Ал эми биз сиздерге ушундай баасыны гана айтып, сырткы көрүнүшүн бир катар көргөзүп өтө беребиз. Андыктан буну 75 000 сом дейт, караңыздар, эй, 60 000 сом, 75 000 сом. Ушундай тико алам дегендер, мындай тиколор таппайсыздар. Канча сиздики? Ассаламу алейкум. 110 000 сом. Ушул номериңиз, а? Түшүрүп бересизби? Ками барбы? Мынакей, ками дагы бар экен, түшүрүп беребиз дейт. Мына, достор, ошондой эле бул жакта кызылы 70 000 сом. Варианты дагы бар тиколор экен. Алам десеңиздер, көрүңүздөр, звонок кылып, тактап сурайсыздар. Ал эми ушундай тазалары дагы бар экен. Тазаларын да негизи көрүп атасыздар, бирок баалары тазалыгына жараша. Мынакей, 155 000 сом. Телефон номерин көрүп турасыздар. Сиздикиби? Мына, достор, ичин да караңыздар, электропакет, механика, өтө таза, бир колдуу айдалган тико экен. Мына, ичин да караңыздар, стойкалары дагы таза экен. Мына, достор, мына, ким алам десе, номерин сиздер үчүн дагы бир тартып көргөзөйлү. Мынакей, достор. Мынакей, бул жакта дагы бир тико. Бунун пулу канча, ака? 230 ками. 230 000 ками бар. Мына, достор, лонжерондор таза окшойт, а? Ушундай, достор, ким алам десе, өзүңүздөр көрүп турасыздар бааларды. 60 000 сом ками бар. Достор, мынакей, сиздер үчүн ушул тиколорду бүт баардыгыны баалары менен тартып көргөздүк. Андыктан бизге катталганды унутпаңыздар. Бул жерде, мына, дагы 120 000 сом дейт.